Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы, урматтуу биздин айымдар жана мырзалар! Сиздер үчүн «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору жетекчиси мен, Ислам Калдаевмин. Урматтуу мекендештер, бул чыгарылышта биз сиздер менен Россия боюнча дагы сүйлөшмөкчүбүз. Россиядагы жумуштар боюнча, мыйзамдар боюнча дагы кыскача маалымат бермекчимин. Андыктан биздин YouTube каналга, Инстаграм каналга, ошондой эле Телеграм каналдарга катталып, жазылып, маалыматтарды алып турсаңыздар болот. Биз, кудай буюрса, мындан ары жумуштар боюнча маалыматтарды так туура кылып беребиз, ошондой эле биз мыйзамдар боюнча дагы маалыматтарды берип турабыз. Сиздер билгендей, «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору ар дайым эл менен иштеп келебиз. 4 жылдан, кудай буюрса, ашып келатат. Биз деген Россия мамлекетинин көптөгөн 5-6 компаниясы менен келишимдерди түзүп, ошонун негизинде биз жумуштарга орноштуруп келебиз. Эми, урматтуу мекендештер, Россияда жумуштар арбын: 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз, жатакана бекер, тамак аш бекер болот, ошондой эле униформаларын беришет. Жумуштун түрлөрү көп. 5-6 компания менен иштешкен үчүн 5-6 компаниянын 5-6дан ашык официалдуу жумуштары бар. Бул болсо нан заводу, шоколад заводу, гипермаркет, супермаркеттер, машина чыгарган заводдор, соус, приправа чыгарган заводдор, шампунь, теплица, тоок эти, балык эти, колбаса жана башка дагы көп көп жыгач өндүргөн LG компаниялар дагы бар. Кимде ким иштегенди каалаган болсо, бизге жазылыңыздар, катталыңыздар, биз баардык суроого жооп бергенге даярбыз. Ошондой эле биздин +7 991 87 88 230 номеруна WhatsAppтан жазыңыздар, биз суроолорго жооп берип, сиздерди жумуштарга чакырып алып кетебиз. Бизде, билесиздер, 5-6 компания ичинде биз атайын келишим негизинде бир чоң компаниябыз бар, ал Проработа жана Мегастар компаниясы. Кыргыз мекендештеринин шарттары жок болуп атса, айлыктын эсебинен авиабилетин алып берип, учуп барып конуп, алардын буйруган жумуштарын тандап иштеп, анан кийин документтердин баарын даярдап, башка жумушка да өтүп кетсеңиздер болот. Ошондой, урматтуу мекендештер, кимде ким иштегенди каалаган болсо, келиңиздер, иштеңиздер. Теплица жумуштары бар, дагы да кайталайбыз, тоок эти, балык эти, колбасный цехтер бар, складтар бар, тамак аш өндүргөн компания бар. Жумуштар азыр арбын. Андыктан официалдуу жумуштарга келип иштейм деген болсоңуздар, биздин «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбооруна катталып жазылыңыздар, биз баардык суроого жооп беребиз. Мекендештер, 4 жылдан бери ашып калды, биз эл менен иштеп келатабыз. Эч кандай ушул кезге чейин бир дагы биздин мекендештен бир тыйын акча ала элекпиз, себеби деген биз айлык акыга иштейбиз. Кимде ким ошондой шарттарга байланып, бир сиздин кредитиңиз барбы же болбосо бир карызданып калдыңызбы же деги эле убакыт өткүзбөй, могу күзгү талаа иштери бүткөндөн кийин убакыт өткүзбөй иштеп келейин деген ниетте болсоңуз, сиз Ошто болосузбу, Москвада болосузбу, Бишкекте болосузбу, Кыргызстандын кайсы областынан болбоңуз, бизге кайрылып жазылсаңыз, биз баардык суроого жооп берип, сиздерди Ош Москва же Бишкек Москва жамааты менен же самолет менен алып учуп кетебиз, тосуп алабыз же болбосо минивэн маршруттар менен дагы, автобус менен дагы Россияга барып иштеп калсак болот. Бүт баардыгы официалдуу, бүт баардыгы мыйзамдуу. Ошол себептен биздин +7 991 87 88 230 номерин чалсаңыздар, «Жакшы иштер бар» жумуш долбоору ар дайым силерге жооп берет. Бизде азыркы убакта 5-6 менеджерибиз бар, алар дагы иш алып барып жатат, аларга дагы чалсаңыздар болот. Андыктан чамдаңыздар, келиңиздер, «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору ар дайым сиздер менен.